Ассалам алейкум, мекендештер! Биз азыр «Кут куш» компаниясынын Москва шаарындагы офисинде отурабыз. Гүлзада эже келип, азыр төртүнчү квартирасын алып атат. Үч бөлмөлүү жилой комплекс Олокондон. Азыр оформление кылып бердик, кол койдук, печать койдук, договорун колуна карматтык. Бир сыйра айтып кетесиз. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Сиздерге Москва жергесинен салам. Бул бала айтып өткөндөй эле, азыр «Кут курулуш» компаниясынын офисинде отурабыз Москвада. Биз буга чейин «Кут курулуш» компаниясынан Кут Өргө объектисинен үч квартира алган болчубуз. Азыр Олокондон чоңураак болуп бир квартира оформить эттирдик, үч бөлмөлүү. Ишеничибиз аябай чоң. Рахмат «Кут курулуш» компаниясына. Эмне дейм, элдин эмгегин жебеген, элдин эмгегин, элдин ишеничине кирген жакшы компаниялардан деп эсептейм. Ошондуктан «Кут» компаниясына келип квартира алсаңыздар болот. Рахмат сиздерге. Куттуктайбыз, берекелүү квартиралардан болсун. Төртүнчү квартира менен эле токтоп калбастан, дагы беш, алты, жети, дагы 20 квартира алыңыз. Ишиңизге ийгилик, куттуктайбыз. Чоң рахмат силерге.